Бишкектеги үрөй учурган жол кырсыгы видеого түшүп калды. Бишкекте жүрөгү үчүн алган жол кырсыгы болду. Кырсык кечээ болгон. Шабдан Батыр көчөсү менен бараткан Фоонун айдоочусу алдындагы Subaru Forester менен кагышкан. Жыйынтыгында жеңил унаанын 44 жаштагы айдоочусунун колу сынып кеткен. Күбөлөрдүн айтымында кырсык жолго орнотулган, бирок эч кандай белги коюлбаган бетон блокторунун айынан болгон. Жети өгүздө чөйлөр айылга түшүп, жергиликтүүлөргө коркутуш жаратууда. Жети өгүз районунун Ырдак айылында чөйлөр айылга чейин түшүп, балдардын мектепке баруусу кооптуу болуп жатканын жергиликтүү тургундар билдиришти. Мындай кырдаалга байланыштуу облустагы мергенчилер жана балыкчылар коому Ырдык тоосунда жана көл жээгинде чөө атууга багытталган аңчылык иш-чарасын уюштурду. Бул кирет коомдун 20дан ашык мергенчиси өздөрүнүн жеке каражаттарынын негизинде жырткычтарды жок кылууга чартылды. Чөйлөр күчөп айыл аралап жүрөт. Окуучулар үчүн абдан кооптуу болуп калды. Биз өз күйүүчү майыбыз менен чыгып жатабыз. Жогору жактан чөө аткан мергенчилерге сый акынын көлөмүн көбөйтүп, көңүл буруп койсо жакшы болот эле, деди мергенчи Туратбек Акматов. Телефонсуз отурган 13 жаштагы өспүрүм автобустагы адамдарды өлүмдөн сактап калды. АКШнын Мичиган штатында 13 жаштагы Дилон Ривз аттуу бала айдоочусу эстен танып калган учурда мектеп автобусун токтотуп, чоң кырсыкты алдын алды. Дилон ата-энеси мобилдик телефон бербеген окуучу. Атасы Стив Ривз CBC каналына телефонуң болбосо эмне кыласың? Айлананы карайсың, адамдарды байкайсың. Бул абдан күчтүү сабак, мүмкүн дүйнөнү өзгөрчү сабак деп комментарий берген. Окуя мектеп окуучуларына толгон автобустун Мичиганда жүрүшүндө болгон. Дилон айдоочунун абалы жаман болуп баратканын биринчи байкайт. Айдоочу өзү да интерком аркылуу бир азга токтойм деп айткан. Бирок ошол маалда ал эсинен танып, автобус каршы багыттагы жолго бурула баштаган. Камерадагы видеодо айдоочу рулда эс учун жоготкону ачык көрүнөт. Муну байкаган Дилон 5-катардан чуркап чыгып, рулду кармап, автобусту жай жана этият ыкма менен токтоткон. Ал классмейтс жабыркап калбаш үчүн тормозду акырын басып турганы да кадрдан көрүнөт. Автобус толук токтогондо Дилон өз классмейтсине бирөө 911ге чалгыла деп кыйкырып, жардам чакырууну талап кылган. Окуучу өзүнүн сергектиги жана кайраттуулугу менен ондогон балдардын өмүрүн сактап калды деп бааланууда. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер? Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, сак арабага карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7915 126 73 29. 2 жыл көрүшпөгөн уулун кубанткан ата-эне көпчүлүктү ыйлантты. Чет мамлекетте эмгектенип жүргөн кыргызстандык жубайлар 2 жыл мурун жумуштагы шарттардан улам баласын чоң энесине калтырууга мажбур болушкан. Убакыттын өтүшү менен уулун сагынган ата-эне анын туулган күнүнө өзгөчө белек жасоону чечип, көтөсүз келүүгө даярданышкан. Кечеде балдар үчүн жасалган аюу жана коён образдагы костюмдарды кийип келишкен. Ата-эне үйдүн короосуна шыктануу менен кирип, баласы жана чоң энеси менен кошо бийлеп башташкан. Бир маалда атасы костюмдун башын чыгарып салганда, уулу аны дароо танып, сагынчына чыдабай көзүнө жаш алган. Бул көз ирмемди тасмага түшүргөн видеону социалдык тармак колдонуучулары кызуу талкуулап, көптөр ыйлаганын жүрөгү жылып кеткенин жазышты. Комментарийлерде ар бир бала ата-энесинин мээрими сезип өссүн, балдар үчүн эң чоң белек ата-энесинин жанында болушу деген өңдүү жылуу кабыл тилектер калтырылды. Көпчүлүк бул окуяны ата-эне менен баланын ортосундагы терең сезимдин мисалы катары баалап, сыртта иштеп жүргөн жарандарыбызга күч-кубат жана айырмачылыктын тезирээк бүтүшүн каалашты. Топтошуп мушташка түндө бейбаштык кылган жаштар кармалды. 18-ноябрда Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, майда бейбаштыкка шектелгендер кармалды. 17-ноябрда саат 23:44 милицияга жаштардан топтолуп мушташканы тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге милиция кызматкерлери жөнөтүлүп, 2007, 2006, 2008, 2005 жылы туулган жарандар кармалды. 19 жана 18 жаштагы жарандарга карата Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексинин майда бейбаштык боюнча протокол түзүлдү. Алар убактылуу кармоочу жайга киргизилди.
Булак бия кежи. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгына кабылып, балам ушинтип баса албай калган. Башынан 3 жолу операция болуп, азыркы учурда аппарат менен жашап жатат. Жашы 4 жашта азыр. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен улум Мухаммадты Турцияга операцияга алып барыш керек болгондуктан сиздерден кайрылып, жардам сурап кайрылып жатамын. Бизде акча каражатыбыз жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылдык. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгынан улам, балам башынан катуу удар алып калган. Азыркы учурда баса албайт. Ушу баламдын басып кетүүсүн каалайм, мен дагы көптүн катарында ойноп күлүүсүн каалайм. Кайрымдуу кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар, ушу балам эл катары басып кетсин. Баланын бир жери ооруса эненин жүрөгү ооруйт дейт. Сиздерден суранарым, кайдыгер карабаңыздар, 5 сом 10 сом болсо да жардам берип кетиңиздер. Азыркы учурда балам 4 жашта, өз алдынча баса албайт. Ушу токко жатат. Буга чейин 3 жолу операция болгон. Мындан алдын дагы сиздерден жардам сурап кайрылганбыз. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу сиздердин жардамыңыздар менен азыр балам кичине аракеттенип жашап жатат ушул жарык дүйнөдө. Азыр башында аппарат менен. Бул акыркы операциясы бизге $45,000 каражаты керек болгондуктан бизде андай сумма жоктугуна сиздерден жардам сурап кайрылдык. Жардамыңыздарды аябаңыздар, Аллах таалам ыраазы болсун баарыңыздардан. Ушу баламдын басып кетишине себепкер болуңуздар. Бардык карта реквизиттер өзүмө караштуу. Эмбанк кымбат деп чыгат. Аяк 3197. Ошол эле номерде оденги эдин салам дегендерден. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмө таандык ал дагы өзүмдүн сиңдилерим. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун, жардамыңыздарга чоң рахмат. Ne oldu? Nerede yolda bir nesi жатат да. Görmeye kalmadı. Doktora çakıralım. Короче, прям передо мной авария произошла. КамАЗ сзади в одну машину въехал. Вот так дороги сделали, короче, и знаки не поставили. Водитель не увидел и въехал в другую машину. Жестко было. Шабдан батыран кайра айланып келе атабыз. Эмнеге дегенде бир видео чыгарып коюшубуз бар силерге. Мондай жабыптыр да жолдучу. Анан знагы жок экен. Бул жакта арет азыр каттуу эле келе атканбыз, эми каттуу дегенде бир 80 менен келе атканбыз. 60 менен келе аткан. Койчу. 60 менен. Эми 60 деле жакшы эле скоростьта чын айтканда. Ооба. Могул линия менен келе атканбыз, сол тарап менен келе атканда, короче, мону көрдүңөр да бар жүрүп коюп коюптур. Бирок знак жок, көрүнбөйт экен. Жакындаганда көрдүк туугандар. Бул жагында экинчиси бар. Анан, бул жагында мына экинчиси бар экен мына. Артта келатат, көргөн жок да. Ошону знак, мына маягында да бар экен знак. Жол жазып аткандар белгини коюп койсоңуздар жакшы болот эле. Кырсыктан сактанган сактайт дейт го, ошо коюп коюш керек да негизи. Тура эле, билин, бизде эле азыр эми жакындаганда көрдүк дегендей, ошону бир карап коесуздар деген ойдобуз. Рахмат.